Ошто чиновниктерди ижарага алынган жиптер менен тосуп алышат. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Тынчтык Шайназаров парламент жыйынында түрдүү маселелерди кароо учурунда билдирген. Ал Оштун жергиликтүү атка минелери Бишкектен келген чиновниктерди, министрлерди, депутаттуу кымбат болуу автомобилдер менен ташууга бөгөт коюуну эскертти. Бул жол тандабас унааны ижарага алсаңыз күнүнө 5000 сом. 80-100 чакырымдан ашканы 7-8 миңден жогорулайт. Ал эми түштүктүн башка областтарына чыкса күнүнө 14-15 миң сомдон ашат. Ооба, биз тойлордон сырткары Бишкектен келген делегацияларды алып жүрүү үчүн да буйртма алабыз. Аэропорттон алып келип, иш сапарына жараша алып жүрүп, кайра аэропортко алып барып коебуз. Аларга көбүнчө Lexus 570 үлгүсүндөгү автоунааларды буйртма кылышат. Күнүнө шаар ичинде болсо 5000 сом, ал эми 80-100 километрден ашканына 7-8 миң болот. Башка облустарга чыкса 14-15 миңге чейин жетет. Бизге чоңдор Бишкектен чалып өздөрү буйртма кылышпайт. Алар кимдер, кимисинин таанышы же тууганы экенин тактап сурабайбыз, дейт ижарага унаа бергендердин бири. Депутат айткандай, Борбордогу атка минерлер Оштогу эң кымбат ресторандан тамактанса, орточо 1000 сом керектелет. Андан сырткары суусундуктар, мөмө жемиштер, ичимдиктер атайын жасалган тамак-аштар да дасторконго коюлушу мүмкүн. Анда орточо делген сумма мындан да жогорулайт. Эл өкүлү кошумчалаган үчүнчү маселе тамак-аш. Ижарага алынган унаанын акысын жергиликтүү чиновниктердин чөнтөгүнөн төлөнгөндүгү. Быйылкы жылы Улуттук статистика комитети орточо айлык акыны аймактарда 15 миң сомдон деп белгилеген. Эгер жергиликтүү атка минерлер орточо 15 миң сом айлык алып, борбордон келген чиновниктерди кымбат ресторанга коноктогондору чын болсо, депутат айткандай карызга батаары чындыкка дал келет же коррупцияга аралашуусу толук ыктымал. Депутат Шайназаровдун айтканын уктук. Чын эле Ош шаарына чиновниктер жогорку бийлик өкүлдөрү деп келет. Депутат айткандай эле бизде ижарага машина жалдап алып күткөн жан жок. Себеби бизде кызматтык унаалар бар. Ички иштер башкармалыгынан келсе, алардын тиешелүү кызматтык унаасы. Эгер вице-премьерлер келсе, мэр өзүнүн эле кызматтык унаасы менен күтүп алат. Ал эми депутаттын тамактануу тууралуу сөзү чындыкка кошпойт деп айта албайм. Кыргыз эзелтен эле алыстан келгендерди сыйлайт да. Бирок эми жылкы союп, кой союп сыйлаганын көрө элекмен. Ал райондордо болушу мүмкүн. Бизде тамак алып берип узатат, дейт Азамат Абсатаров. Ош шаары меймандос келет, бирок меймандосчулуктун дагы чеги бар. Борборубуздан чыккан чиновниктер регионго барар учурунда аларга мамлекет тарабынан жетиширлик акчаны бөлүп берет. Бирок алар регионго келген соң жанагы бөлгөн акчаны чөнтөгүнө салат дагы жергиликтүү атка минерлердин, чиновниктердин чөнтөгүн кемирген туурабы?